Туугандар, Жалал Абад область, Базар Коргон району. Бүгүн 1 август. Базар Коргондо саат 9, мал базардан 9:30 болуп калды, азыр 10 болоюн деп калды уже. Базар таркап баштады уже. Мына жакта мына чүйдүн чөбүн түшүрүп атат, мындай бир жерде, мына жерде, экинчи жерде түшүрүп атат. Биякта турат баары эле. Азыр мен эми буларды баары үркүтүрбөй, секин секин бирден бирден сурап, анан алысыраак жылып тартып тартып коем анан. Мына пресс машина кетип атат экен азыр, туугандар. Доставкасы менен болуптур. 400 сомдон экен. 400 сомдон ушу машина полный кетип атат экен. Мына 400 сомдон деп 395тен 5 сом түшүп бериптир. Өзүбүздүкү, местный бит экен бул. Мына чөп турат экен, туугандар, могунда. 350 ушундай экен, 360 ушундай болуп атат экен. Анан самандар 250 болуп атат экен, 260 ушундай. Азыр жанагы будай орулгандан кийин калганындагы косилка менен ордуруп, комбайн будайды оруп кеткенден кийин эле ошону эле алып келип сатып атышат азыр. Арзаныраак. 210, 220, 250гө чейин сатып атат экен. Ошол жака чыгайынчы. Чүйдөн келген беделер канча болуп атат экен? Мына жакта могуну жүктөп атат экен, туугандар, 360тан. Беде пресс экен. Анан бир аз туруп калган окшойт. Монтип көкмөк эмес да, саргайып кеткен беде экен. Чүйдүкү 360тан жүктөп атат экен. А могул жерде 370тен деди. 370тен, бул свежий келиптир бул. Бир аз чобарлаш экен да бул. А таластык экен баягы. Талас экен бул, чүй эмес экен. Адашып алыптыр мен. Талас экен бул. Баягы 400дөн, 395тен дегендер ал өзүбүздүн таза беделер экен алар. Эң жогорку сапаттагысы. Бирок мына туугандар, мына мондо турат. Могу фурада турат. Жолдун наркы бетинде турат. Бул дагы чөп саман аралаш экен. Ушундай, туугандар. Андай эле чөп талаш болуп кетип аткан жок. Бирок өтпөй деле туруп калган жок. Ушу бирин серин, бирин серин алып атат адамдар. Карап, карап, аралап, аралап.